Bugün COVID-19 infeksiyasının жаңы 250 учуру катталды. Алардын ичинде 21 медик бар. Оору жаңы аныкталгандардын арасында 3-ө сырттан келген, калганы өлкө ичиндеги жарандардан аныкталган. Бишкек шаарында 105, Чүй облусунда 61, Ош шаарында 47, Ош облусунда 19, Нарын облусунда 1, Жалал-Абад облусунда 12, Ысык Көл облусунда 2, Талас облусунда 1, жана Баткен облусунда 2 учур. Кыргызстанда коронавирус илдетин жуктурган 4204 учур катталды. Илдеттен 2162 жаран айыкса, коронавирус жуктурган 43 адам каза болду. Мындан тышкары Чүй, Ош, Нарын облустарында жана Ош шаарында да вирус жуктурулгандардын саны өсүүдө. Аймактар боюнча COVID-19 жуктургандардын саны: Бишкек шаары 1552, Чүй облусу 587, Ош шаары 500, Ош облусу 429, Нарын облусу 464, Жалал-Абад облусу 269, Ысык Көл облусу 76, Баткен облусу 48, Талас облусу 39 учур катталды. Оору мамлекеттик кызматкерлердин арасында жайылууда. Бүгүн президенттик аппараттын дагы 8 кызматкеринен, Ош шаардык мэриясынын 1 кызматкеринен жана Алай футбол клубунун оюнчусунан да вирус аныкталды. Алардын баары вирус жуккандар менен байланышта болгон. Бүгүндөн баштап коронавирус аныктоонун дагы бир ыкмасы пайдаланыла баштады. Анда саат сайын 8 кишиден анализ алынып, жыйынтыгын 1 сааттын ичинде көрүүгө болот. Эки аппарат жана эксперт, бул улуттук референс лабораториясы улуттук фтизиатрия борборунда коюлат дагын, ал бүгүндөн баштап иштей баштайт. Ал жерде биз 1 сааттын ичинде 8 адамдан анализ алынат. Бул жерде дагы бир нерсе 99%га чейин бул жерде аныкталганы или погрешность деп эсептейбиз. Илдет жуктургандар кескин көбөйүп, эпидемия кайрадан күч алууда. Ал арада өкмөт өзгөчө абал режимин киргизүүгө зарылчылык жок деген чечим кабыл алды. Бирок санитардык нормалардын аткарылышына көзөмөл күчөтүлөт. Биринчи, бул мамлекеттик органдарда дагы көп ушул учур катталганына байланыштуу максимально үйүндө же биз орусча айтканда удалёнкада иштегенге бүт сотрудниктерге, кызматкерлерге ушундай мүмкүнчүлүктөрдү карап көрүш керек. Аралыкта иштөө. Аралыкта иштөө боюнча биринчиден. Экинчиден ушул местный госадминистрация мэрияларга, город Ош, эң негизгиси Ош шаары, Бишкек шаары мэрия, анан чоң шаарларга ушул контролду күчөтүү боюнча бул базарларда, ошол соода түйүндөрүндө эл көп бар жерлерде контролду күчөтүү боюнча иштер тапшырылды. Ал эми Европада соңку жумалардан тарта бир нече айдан бери азайып калган коронавирус кайрадан көбөйдү. Акыркы 2 жумада 30 мамлекетте COVID-19'un өсүү динамикасы байкалган. Ушул тапта дүйнө боюнча вирус жуктургандардын саны 9,586,769 жетип, анын 488,824 каза тапты. Ажемал Олжобай кызы, Каялбек Мурзахматов, 7-канал, Ош.